Өзгөн шаарынын Зулпукар Ормонов атындагы борбордук спорт комплекси тууралуу маалымат. Азыркы заманбап стадиондун аймагында буга чейин орун алган стадион 1968-жылы Өзгөн совхозу тарабынан курулуп, эскилиги жеткен. Стадиондун реконструкциясы жана ага караштуу аймакты жакшыртуу боюнча иштер 2024-жылдын 1-июлунда башталган. Өзгөн шаарынын Манас көчөсүндө орун алган стадионго караштуу аймактын жалпы аянты 3,36 гектарды түзөт. Заманбап талаптарга жооп берген стадиондун трибуналары 2240 көрүүчүгө ылайыкталган. Стадиондо кийим алмаштыруучу бөлмө, мелдештерди өткөрүү үчүн бир нече функционалдык жана административдик бөлмөлөр, VIP коноктор, медиа өкүлдөрү, ТВ адистери, беттештин расмий өкүлдөрү жана калыстар үчүн жана ВАР системасы үчүн бөлмөлөр орун алды. Стадиондун негизги оюн талаасы табигый көк майсаң чөптүү болуп, аны чуркоо аянтчасы курчап турат. Ал эми стадиондун өзү жана анын карамагындагы аянтчалар жарык берүүчү заманбап шам чырактар менен жабдылып, футболдук беттештерди жана иш чараларды кечки убакытта өткөрүүгө шарт түздү. Аталган стадион Кыргыз Республикасынын премьер лигасында Өзгөн шаарынын атынан ойногон Өзгөн футболдук клубунун үй аренасы болот. Бул стадион аймак тургундарына, өзгөчө жаш муунга дени сак жашоо образын калыптандырууга зор мүмкүнчүлүк түзүп, алардын спортко болгон кызыгуусун арттырат. Ошондой эле ал өлкө чемпионаты менен бирге республикалык деңгээлдеги ири футболдук мелдештерди жогорку деңгээлде кабыл алууга ылайыкташтырылды. Жаңы арена Өзгөн шаарынын жана Ош облусунун тургундары үчүн кут болсун!